Bir жолу эшек уулу менен токойдо сейилдеп баратышкан. Баласы мүдүрүлүп, катуу кыйкырып жиберди. Жооп катары ал дагы кыйкырган үндү укту. Сен кимсиң? Сен кимсиң? Сен коркок экенсиң. Сен коркок экенсиң. Сен коркоксуң. Сен коркоксуң. Эшектен уулу таң калып атасынан сурайт. Ата, бул эмне? Мына, угуп турчу. Мен сени сыйлайм. Мен сени сыйлайм. Сен эң мыктысың. Сен эң мыктысың. Сен эң күчтүүсүң. Сен эң күчтүүсүң. Сен эң күчтүүсүң. Атасы таң калган уулунун көзүнө карап, Уулум, бул жаңырык. Бирок чынында бул жашоо деп аталат. Ал сенин айтканыңды жана кылганыңды кайтарып берет. Андыктан кийинчерек туура эмес жооп алып, өзүңө жаман болбош үчүн сөздөрүңө жана иш-аракеттериңе көңүл бурушуң керек.